Мен Аманбаева Ташбек Курманбековна, Талас областы, Талас району, Көпүрө базар айылы, Мүнүр Алыбаев айылында туулгам. Келечек компаниясынын Тез кабардан Атакул Жалилов деген журналист бар экен, ошолордун интервьюсунан уккам. Мен угуп жүрүп, көп нерселерди неметкем. Ага чейин карантин убагында попадать этип калды, карантин болуп токтоп калган окшойт да. Анан кийин, карантинден кийин келгем офиске, эки жолу келип, Элеман Курманалиев менен Адилет мырзага жолугуп, жол жобосунун баарын эметип кеткем. Түшүнүп кеткенден кийин эчтекени ойлонбой эле, кайта эле 2020-жыл 20-апрелде келип очередке тургам. Очередим келди. Мына, буюрса, эми үйлүү болуп атам. 1,5 миллионго жазылгам да. 1,5 миллионго жазылганда первоначальный 375 бердим, вступительный взнос 60 000 төлөп бердим. Калган 1 065 000 булар бар берип атат. Ишенич кыйын болгон деле жок. Ошону акча топтоп келип, неме убагында туугам, орозонун убагында. Эми Кудай орозо жолун каниет кылсын, тиги бу деп коркпой үркпөй эле келдим. Ошондон бери офиске деле келген эмесмин. Консультантымдан сурап эле, консультанттан эле алып атам. Бирок онлайн менен очередимди көрүп атам. Бирок онлайн менен очередим келгенде, бияктан Адилет мырзалар өзү чалды: «Куттуктайбыз, онлайн менен очередиңиз келди», — деп. Анан келдик. Мына, буюрса, бүгүн уже документ бүттү, документти колго алып атабыз. Үйдө болсо өзүң владелец өзүнө оформить этет экен, ошонусу жакшы. Ой, үй деген аябай кымбат экен. Азыр жаңы салынган заманбап үйлөр келбейт экен бул суммага. Үйдө Кудай берген жакта, военный городок жактан алдым, бир комната. Өзүмдүн көңүлүмө туура келди. Просто мен өзүм аз суммага жазылгандыгы үчүн өкүнүп калдым да. Желательно көбүрөөк суммага жазылыш керек экен да. Баягы башында болуп аткандай, кандай болот деп, болгон акчамды топтоп эле берген акчам, если көп болсо, көп эле суммага жазылса, жакшы болот экен да. Үй издеп жаткандарга эч очередке тургандан баштап эле үй издей бериш керек экен. Аз суммага жазылгандан кийин үй издеш аябай кыйын экен да, кыйын. Азыркы заманбап үйлөр ал жазылган суммага келбейт экен. Ошон үчүн финансовый жакты карап, көбүрөөк суммага жазылып, өзүңөр желательно издеп таапкан үй оң болот экен да. Келечек корпоративиндеги баардык жамаатына ыраазымын. Ушул бүт алдыдагы болуп аткан дагы келечек жаштарга дагы ушундай там үйлөр насип кылсын. Буларга ишенгиле, 100% жакшы экен, ишенсеңер болот экен. Аябай ыкчам иштейт, балдары да жакшы, бүттүгү баардык жол жолу менен жакшы иштешет экен да. Ошон үчүн чоң чоң рахмат айтам да. Эми консультант Марлен Өмүрбековго дагы рахматымды айтам. Анын да жанын койбой, телефондон жазып сүйлөшүп келгеним жок, эми телефондон эле консультант алып атам да. Биринчи ошо консультантка рахмат.